Негизи мына бүгүнкү күндө коронавирус илдетинин өсүп жаткандыгына байланыштуу кызыл зонада бир бригадабыз иштеп чыгып, экинчи бригадада жумушка киришти. Мына баягы табигаттын шартына ылайыктуу бүгүн күн абдан ысык болуп турган учурда мына ушундай биздин жеке ишкерлерибиз четте калбастан, ысыкты кирип, ушу медициналык кызматкерлерге, жаткан пациенттерге, ооруларга дагы шарт түзүп калсын деп туруп, мына Дарыкайым бизге деген кондиционер алып келип берип атат. Дарыкайым, ыраазычылык билдиребиз медицина кызматкерлеринин атынан. Дайыма ден соолук каалайбыз, ишке ийгилик, береке каалайбыз. Элибиздин арасында ооруп аткандардын баардыгы сакайсын. Рахмат, ушул биздин атыбыздан ыраазычылык. Рахмат айтканыңызга, чоң рахмат. Булар эч деги эле былтыртан бери эле ушул жардам көрсөтүп келип атат. Рахмат силерге чоң, оорубагыла. Силер да ден соолукта болгула, оорубагыла. Сүйлөп коюңуз. Урматтуу биздин ак халатчандар, сиздерге ушунчалык баарыбыз ыраазычылык билдиребиз. Адамдын өмүрү менен алып урушуп жатасыздар сиздер. Кудай берген бир зор күч бар сиздерде. Сиздерге ден соолук, узун өмүр, ар дайым кайратыңыздардан тайбай, эл үчүн, жерим үчүн деп иштеп жүрө. Маанайыңыздар жакшы болсун. Маанайыңыздар жакшы болсо, бейтаптарга жакшы көңүл бура аласыздар. Маанай жакшы болуш үчүн үй бүлөнүн ден соолугу анан ынтымагы керек экен. Үй бүлөңүздөр ден соолукта болсун, ынтымактуу, бактылуу үй бүлө болуңуздар. Ошондо сиздер жакшы иштейсиздер деп ойлойм. Рахмат сиздерге. Рахмат силерге. Ассалому алейкум, ассалому алейкум, мекендештер, таш көмүр жердештер! Былтыр 31-июлда 2020-жылы красный зона инфекция болчу. Ошол жерде мына Айнура эже өзү баш болуп тосуп алганда, Бейшен экөөбүз жубайы менен кошо, үй бүлөсү менен стиральный чоң автомат машина тапшырды эле. Быйыл мына 2021-жылы, кудай буюрса, мынакей азыр күндүн ысыгына байланыштуу бул жакта красный зонада врачтар кыйналып аткан экен. Азыр мынакей заманбап Беконун жакшы кондиционерин алып келип тапшырып атат. Бул ушул үй бүлөдөгү бир туугандарыбыз будан башка дагы чоң чоң шаарыбызда салымын кошуп келет. Буларга да терең ыраазычылык айтып өтөбүз. Анан медицина кызматкерлерине дагы аябай тең ыраазычылык билдиребиз, анткени биздин бул элибизге, жерибизге кызмат кылып аткан ушул эжекелерге терең ыраазычылык билдиребиз. Баарыңыздар үй бүлөңүздөр менен аман болуңуздар. Шаардын тургундарынын атынан баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. И сиздерге дагы ушундай ысыктын күнүндө жардам берип аткан чоң рахмат. Үй бүлөңүздөр менен ыраазычылык билдиребиз. Рахмат сиздерге, рахмат. Оорубагыла силер дагы.